Урматтуу шайлоочулар, мен Атыр Абдрахматова, Боршайком мүчөсү. Баарыңар билгендей, Форма 2 менен ызы чуу болуп атабыз. Тилекке каршы, административдик ресурс менен добуштарды сатып алуу аракеттеринин аркасынан добуш берүүнүн жыйынтыктары бурмаланып калышы мүмкүн. Ар бириңер эркин, көз карандысыз, купуя сырдуулукту сакташ менен добуш бергиңер келсе, мындан аркы видеодо кантип укугуңарды коргоп сактап, үстүңөрдөн чыгып коркуткан же сатып алам деген аракеттерди жокко чыгарсаңар болот. Рахмат. Бул мыйзам бузуу, мындайга жол бербегиле. Жогорку Кеңештин депутаттарынын шайлоо мыйзамына ылайык 31-берене боюнча менин өзүмдүн купуялуулугум сакталыш керек жана урнанын жанында эч ким турбашы керек. Кимге шайлагандыгымды эч ким көзөмөлдөй албайт. Ошондуктан кечирим сурайм, сиз бул жака турбаңыз. Өзүнүн укугун сактай турган, коргой турган шайлоочу ушундай иш аракет кылыш керек.